Канчалык кыйын болбой эле, туугандар, канчалык кыйын машиналарды айдабай эле, мейли джип болсун, лексус болсун, эмне айдасак дагы, мейли самолет айдасак дагы, туугандар, бир күн келет. Аллах Таала Куранда айтат: ар бир жан өлүм даамын татат. Бир күн келет, бүгүн болбосо эртең, эртең болбосо ушул жыл, ушул жыл болбосо эмки жылы, билбейбиз качан. Бир күн келет, ар бирөөбүзгө өлүм сааты келет, туугандар. Өлүм сааты келгенде ушундай сыяктуу эле табытка жаткызат бизди. Караңыз, ушундай табытка жаткызып, кабырга алып барып көмөт. Болду, бул жашоо менен ишибиз бүткөн болот, кабыр жашоосу, акырет жашоосу башталган болот. Ошон үчүн азыр тирүү кезибизде жакшы амалдарды кылып калалы, Аллах Таала канткенде менен ыраазы болот деген максатта, ойдо, ниетте жашап өтөлү эле. Аллах Тааланын кыл дегенин кылып, тыйган нерселерден тыйылып, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам көрсөткөн жолдо, жашоодо жашап өткөнгө аракет кылалы. Азыр мүмкүнчүлүк бар, баардыгыбыз ушул мүмкүнчүлүктү, бизге убакыт берилди да, ушул убакытты текке кетирип албайлы, бейкапар жөн эле жүрө бербейли, Аллах Тааланы ыраазы кылып бир жашап өтөлү. Аллахым ыраазы болсун, амал кылышка мүмкүнчүлүк берсин. Ушул сөздөрдү туура түшүнүп жана ушул сөздөргө амал кылышка Аллах Таалам баарыбызга мүмкүнчүлүк берсин. Дүйнө акыретте бактылуу болуңуздар.